Ассаламу алейкум, урматтуу KG Кабар каналынын көрүүчүлөрү. Урматтуу туугандар, каналга катталып, лайк басып, кийинки бөлүмдө кайсы машинелерди тартып берели, кандай автоунааны сурап жатасыздар, ошону комментарийге жазсаңыздар, буюрса, биз сиздердин сураганыңыздарды тартып көргөзүүгө аракет кылабыз. Мына, туугандар, Бишкектеги авто рынок Риом базарында жол жээгиндеги унааларды тартууну улантып жатабыз. Азыр бул жерде МЕС 124 бар экен. Так, 90-жылкы, 2,3 объем, механика, пробег 429 260, 180 000 сурап жатат экен, туугандар. Байланыш номери жакшы абалда экен, туугандар. Бул жак сиздерге карайбы, шеф? Салонду көргөзүп коелу, туугандар. Салонду көргөзөлү, туугандар. Чехолдор кадалыптыр. Салон деле жакшы абалда экен. Биякта ээси моторун да ачып көргөзүп атат. Шеф, канча деп атасыз болушу? Окончательный 160ка берем. Окончательный 160 дейт. Эми реальный клиент чыгып наличка десе, 150ге бересизби? Жок, берилбейт. Болушу 160, а? Эмнесин жасаш керек? Жасай турган жери деле жок, айдаш керек. Жасай турган жери жок, только айдаш керек, бензин куюш керек, а? Бензин куюш керек, айдаш. Алмашуу жолдору барбы? Вариант. Только наличка, а? Рахмат. Номерлерин айттык, туугандар. 0508 84 78 44. Кийинки машина, туугандар, Toyota Avensis универсал. Срочно, срочно деп коюптур. 2003 жылы чыккан экен. 1,8 объем, механика. Бензин, газ, бензин да бар экен. Расход 6-7 литр. Договорная деп коюптур. Азыр ценасын сурап билип беребиз эсинен. Байланыш номерлери 0509 70 80 90 номерде экен. Салам көргөзөлү. Салам алейкум. Алейкум. Байке, сизге карайбы бияк? Жок, биякта хозяин. Канча деп атасыздар болушу? Болушу 300 атабыз. 3, а? Бол, а? Сом менен 300. А, 300 000 сом болушу, а? Если реальный клиент чыкса, 350гө бересиздерби болушу? 250. Кандай дейсиздер? Эгер реальный клиент чыкса, 250 келип кетти. Мына салон, туугандар, канча деп атасыздар болушу? 2,9га серьезный. 2,9га берет экен, 290 000ге берет экен, а? Аха, номериңизди айтып койдук. Эмнесин жасаш керек мунун? Бүт бардыгы жайында, а? Алмашуу жолдору барбы, вариант? Только наличка, а? Рахмат. Мына, туугандар, байланышып көрөсүздөр. Биякта Матиз өлкөсүндөгү Матиз 1 автоунаа бар экен, туугандар. 2000 жылкы, коробка механика, состояние жакшы деп жазып коюптур, 130 000 сураттыр. Номери 0707 17 77 03. Вариант дагы бар деп коюптур, бирок ээси ичинде жок экен, туугандар. Номерге чалып байланышып сурап көрөсүздөр. Мен сиздерге абалын тартып көргөзүп берип коеюн. Туугандар, болушунча биз ичинде ээси болсо соодалашып, басын чечип бергенге аракет кылабыз. Туугандар, кийинки автоунаа Honda Civic. Так, коробка автомат, объем 1.6, 7, 97 жылкы чыккан, 7-8 литр расход. 230 миң сурап атыптыр, туугандар. Байланыш номерлери 703 91 94 08. Бияк сиздерге карай. Ооба. Канча деп атасыз болушу? 210. 210, а? 200гө сураса бересизби, болобу? Сурап атат. 200гө сурап атат, а? Базар 200 кылды, а? Ооба. Сиз 210 деп атасыз. Варианттар барбы, алмашуу жолдору? Ооба, болот. Эмнелерге? Билбейм эми. Өздөрү сунуштап көрсүн, а? Номериңизди айттык. Эмнесин жасаш керек? Эмне вложение? Баары эле жакшы. Бардыгы Мотор, жакшы, коробка. Только айдаш керек, а? Ооба. Салонду көргөзүп коелу, а? Ооба, ачык. Мына, туугандар, баардыгы жакшы абалда дейт. Эми салып сурап көрүңүздөр, варианттар эле бар экен. 210 миңге берет экен болуш. Бул жакта кийинки автоунаа Nexia бар экен. Nexia 2, 2009 жылкы, 1.5 объем. Вариант дагы бар экен. Үстүнө эгерде мындан кымбат баалуу машина, автоунаа болсо, үстүнө кошуп дагы берем дейт бул ээси. 135 миң сурап атыптыр. Байланыш номерлери 703 91 94 08. Бул деле мурдакы машиненин ээси окшойт, туугандар. Сиздерге, туугандар, болушунча ачык жана даана, анык жана даана көргөзүшкө аракет кылабыз. Кузовундагы айыптуу жерлери болсо. Шеф, бул канча деп жатасыз? 135. 135 болушу. 120. Болушу 120 экен, туугандар. Бунда алмашуу жолдор барбы? Ооба. Сунуштап көрсүндөр, а? Мунун эмнесин жасаш керек? Баары эле жакшы, ходовойдо майда чүйдө чыкты. Ходовкасында майда чүйдө жерлери бар. Болушу 120 дедиңиз, а? Макул, рахмат, байке. Мындан кийинки, туугандар, Гольф 3, 92 жылкы, 1.8 объем. Жакшы абалда деп жазып коюптур. Коробка механика, 110 миң сурап атыптыр, туугандар. Байланыш номерлери 502 47 14 45. Экинчи номери 0500 07 72 22. Салонду көргөзүп коелу, туугандар. Бул жак сиздерге карайбы, бул жакта? Шеф, болуш канча деп атасыз? Болушубу? Аха. Болуш 90, а? Реальник чыкса 80ге деле болобу? Жок, болбос. Базар канча кылды? Базар 85 кылды. Аха, базар 85 кылыптыр, бербедиңиз. 90го бересиз бирок, а? Жакшы. Варианттар барбы? Алмашуу жолдору? Жок. Только наличка. Несин жасаш керек? Жасай турган жерлери деле жок экен. Жасай турган жерлери деле жок дейт. Туугандар, чалып сүйлөшүп көрүңүздөр, рахмат. Мына, туугандар, андан кийин Volkswagen Passat үлгүсүндөгү автоунаа B4, B3 деп коюптур. Универсал, 92 жылкы, зимний диска. Коробка, так, мотор привозной экен, туугандар. 1.8 объем, 145 000 сурап атыптыр. Байланыш номери 704 70 24 47. Салонду көргөзүп коелу. Ассаламу алейкум, шеф. Канчада атасыз болушу? 135 болсо берем. 135ке, а? 120га сураса бересизби? Канча кылды базар негизи? 130га чейин. 130га чейин сурап атат, а? Алмашуу жолдору барбы, вариант? Только наличка, а? Эмнесин жасаш керек? Жасаш деле жери жок. Жасашуу жери деле жок, а? Рахмат.